Келгенден соң Бішкек шарға, шабытым шырқау көкке құс боп самға. Егерде шақырғанда келе алмасақ, қалар ек бармақтарды тістеп сонда. Ассалаумағалейкум, бір туғандар, келгендей мәз боп отсын скетч шоуға. Бұрында бұл айтысқа кел демеуші ед, бұл жолы кел деп қапты, чё-то странно. Келмеген ұят шығар, Замирбектей 70-ке толып жатқан бір штук шалға. Кім білет, мені таңдап алған шығар, ұқсайды деп түр әлпеті чуть-чуть шалға. Шал дегенге күші жоқ деп қалмаңдар, талай жыл оқып едім спорт школда. Қырғыздан мықты ақындар шыққанменен, дәл біздей боевиктер түспес торға. Автомат Жеңішбекпен айтысуға әкелдің оу спецназдарды специально. Гүй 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 гүй. Нормальный айтышкыла. Ағайын оу, айыбы жоқ танысқанның, өзімді айтар болсам, алыстанмын, айылым 4000 шақырым бұл арадан, шекарасының қасында Дагестанның. Атынан шығып тұрмын осы айтысқа қазақ, ноғай, татар, башқұрт, Пакистанның және де Өзбекстан, Түркмения, Арабия, Түркия, Афганистанның. Қырғыздар ташпен атып тастай ма деп атынан оу шығуға қорықтым Тәжікистанның. Гүй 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 гүй. Ақынмын оу, молда, бипши бандит едім, айтысқанда ырлатып әндетемін. Жұп болып Мәмбетпенен қалыппын ғой мен де бір оу жүрген таза Мамбет едім. Гүй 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 гүй. Адамдай оу аш қарынға ащы жеген қабақтың қарап отсын астыменен. Бауырым Мәмбет ақын, қалың қалай, жек көріп жүрме мені нәпсіменен. Тәжікпен араларың қалай қазір, бұзылып жүрген жоқ па настроениең? Қуалап жатасыңдар тас кесектеп, қорғанып жатат олар каскіменен. Қырғыз КВНщиктерден естіп едім, олар бізде оқ дәрі тапшы деген. Тәжікке қарағанда мен сендерді, қырғыздар, кәдімгідей жақсы көрем. Бұйырыс елге барғасын, отвечаю, ырғытуған ей бір вагон тас жіберем. Гүй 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 гүй. Жатыр. Ырдап бүттүңбү, мурадым жаттап келген ай кебинди. Эй, Валя. Батылда болсоң, орусчаңанда басайын сенин демиңди. Чыдай тургун, казагым, азыр чыгарамын желиңди. Кандай көрөбүз атамды, сен чалым элең дедиңби? Эй, Валя. Борум, чалдар деген сиз жакта, а хандар деген биз жакта. Түшүнбөй калдым, борум, сенин чал деп айткан кебиңди. Чал, чал эле дейсиң го, ошондой чалдан убайым жедиңби ай? Эй, Валя, баракелде. Эй, ырымдын башы Замирбек, акындык кандай экенин атабыз койгон ай далилдеп. Өткөрдү 70 жылын ал турга өнөрдүн гана камын жеп. Азыр мада мамлекеттин президентин айтышсаң алам Садыр деп. Маданияттын президенти мен айта алам атам Замир деп. Алакан чапсаң түшүнөм ошол атама болгон кадыр деп ай. Эй, Валя, баракелде. Баракелде. Амансыңарбың, агайын? Алкынып чыктым мен бүгүн ак куланын ай суутундай. Кыйкырып ушинтип коштоп турсаңар, кылактайын мен бүгүн кыргыздын кызыл туусундай. Казакка койсом жарабай, анда катарга кошпоң эй уулсунбай. Жигерим бүгүн казакты бүгүн жирейинчиң буурсундай. Ак калпак кийип ат минсе, мурадым кыргыз тараламды кармайт эй учундай. Көк жал кыргызым, кандайсың көк бөрүнүн чуусундай? Замирбек залкар мекене Кыргызстан барсыңбы? Өлтүрөп эй аккан туптуну ошо мөңгүнүн таза суусундай. Эй, Валя. Баракелде. Баракелде. Анда мен сөздү бурайын, айтышууга чыгайын. Айткылачы, туугандар, бул казактың эмне кылайын? Эй, Валя. Көкүрөгүн көтөрсө, көтөрүп жергең урайын. Басынтам десе кыргызды бабасындай кылайын. Наркынан эгер тайбаса, мен нарымды союп жыгайын, жыгайын. Улуунун сөзүн жалгасаң ал, урматтап, сыйлап турайын. Болгон экен мурадым, мага туш кылыптыр кудайым. Казак менен туугандар, биринчи чыктым мынаке мен, өзүңдөн колдоо сурайын. Нормальный айтыша албасам, муну нары бери кылайын. Тартышам десе көк бөрү, тетири чыкса сөздөрүң, анда таанытайын кудайын. Эй, Валя. Казагым менен, кандайсың? Айылына барса сен деген, айылыма келсе сиз деген. Жүлдөң ал, жүлдө берер деп пыш деген. Жүлдаларга келгенде тим эле жүзүмө сүйүп искеген. Коңшумун деген менен кыргызга биздей кош байгесин тикпеген. Сакоо кыргыз дегенде муну сайгың келет шиш менен. Эми анча мынча нерсеге арданбайбыз деле кыргыздар, боорум, биз айкөлбүз да биз деген. Билгеним ошол, казагыма бир тууганбыз сиз менен. Кош келдиң, казак, Кыргызстанга, бир кезде каганат куруп түптөгөн. Эй, Валя. Мурадым, боорум, татына таң калып турам мен буну мурадым деген атына. Токаевдин элине мурадым келген турбайбы тогуз кат кийип башына. Калпакты кийсе казактар, кыргыздын берет элесин. Коңшулаш, боорум, кандайсың? Короолош тарткан желесин. Бир суроо берем өзүңө, бул боорум кандай дебесин. Жакшылап туруп жооп берсең, жадырбай сөздүн жебесин. Канаданы кыргызга берди Кумтөрдү, Каркыраны казагым, эми кыргызга качан бересиң? Эй, баракелде. Сөз айтат акын балаңыз, тыңдаңыз, Садыр абабыз. Кумтөрдү тартып алдыңыз, эми Каркыра жайын караңыз. Сиз далилдер жыйнай берсеңиз, биз до конца чогуу барабыз. Каркыраны бер кыргызга, жетпейбиң эмне, казагым? Калдайган сенин далаңыз, акылга кел, казагым. Абабыз Садыр барында акыры бир күн алабыз. Баракелде. Мәмбет абу, отсың мені жығамын деп жүр деп жүрмесең болды, әйтеуір ұрамын деп. Қарқараны сен менен сұрап отсың. Әзірге берем деген планым жоқ. Негізі ойлап кегем, қарсыластар сыйлап жатса, подарить қыламын деп. Оны мен сен маған қатты айтып жатсың, сені бүгін быт қыламын деп. Жерлес деп бетіңе қол шаласың, отыр ғой мына мен жылағым кеп. Қырғызда да бар шығар болельщиктерім, айқайлап қойсаңдаршы бір «Мұрадым» деп. Эй, Валя. Баракелде. «Мурадым» деп койгула. Салқар атам Зәмірбек, халқы жатқан қадірлеп. Ой. Мен шал дей беремін, атама жетер шалың жоқ. Айналайын атеке, финалында айтыстың чапан жапсын үстіңізге президент Садыр кеп. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Жаратқан оу, жықпасыншы, шақпасыншы тауыңды Алла, еліңнен қашық қылсын жауыңды Алла. Сіздерде қайғылы жағдай орын алды, жүрегім қатты ауырды ауырғанда. Келатқан автобуста 16 адам қаза боп жетпей қалды ауылдарға. Марқұмдардың отбасы туысымен сабыр берсін қаралы қауымға Алла. Қайғырып қалың қазақ ел атынан көңіл айтам бір туған бауырларға. Үй, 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 үй. Мәмбет абу, сен де ақ маңдай, мен де ақ маңдай, қосылса екі ақ маңдай шам жаққандай. Топ толук боп сахнага сен де кепсиң, кабагы катууланган калмактардай. Апарык боп сахнага мен де келдим, Афганнан оу качып келген солдаттардай. Баракелде. Билет экен. Айтыс қудым бір талай, ел қаранадым ырталай. Қазір шаршап отырмын, алыс сапар қинадай. Кезегіңді мен берейін, жырлашы сен әрі қарай, әрі қарай, әрі қарай. Айналайын Мамбетім ай, қасыңда отыр бандитің ай. Көптеу қылып ақша салып жіберерсің конвертім ай, кезегіңді тағы енді жіберсең де әндетіп ай, әндетіп ай, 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 Мәмбетім ай, ай. Домбураң алсаң, казагым, ой, долуланып боздойсуң. Сириядан келген солдат деп образың менен коштойсуң. Дамбалың кантет, мурадым, сен даватка келген окшойсуң. Мен Бишкектен эле жашаймын, а билбеймин такыр согуштан. Калпакты кийсем башыма, коркпоймун тажик орустан. Жанаң айтпай байкем ыйлады, балким, муңканып кеткен чыгар дейм муңду чыккан комуздан. Бар элең Акматбекти туурашып, бул казактар эмне болушкан? Колдоо берип отургун менде томпойгон толук балаңа. Ой, таарынып калбасын мурадым, кол чаап койгун, туугандар, бул мурадымдай агама. Сыйлап ырдашсаң, мурадым, каркыраны берем дейт казагым агарада. Анда сыйласа сыйлап ырдайын, эл үчүн жаным садага. Эй, бале. Мен казакты жакшы көрөмүн, казакка көңүл бөлөмүн, катарлаш билем, сыйлаймын казактын айтыш өнөрүн. Ой, кыргыз болуп уктасам, мен казак болуп ойгоном, казак болуп уктасам, мен кыргыз болуп ойгоном. Кайда жүрсөм, казагым, мен казак деп гана ойлоном. Ой, домбура көрсөм тура албайм кантип, мындай досумду көрсөм кубанбайм. Мен казакты көрсөм тура албайм да, комузум чертип ырарнайм. Ой, мен комуз болсом, кылы сен, ой, мен обон болсом, ыры сен. Көргөзгөн ушул дүйнөнү көзү мен болсом, нуру сен. Тамашаң айтсам, казагым, анда туура түшүн муну сен. Алды менен мен ойлойм, айтышка дагы чакырып акындарды тең ойлойм. Кыйкырып качан чыгат деп эми кыш келген сайын сен ойлойм. Эй, бале, баракелде. Көңүлүм бошоп, туугандар, кээде көргөндө казак көнөктөйм. Тууганым казакка негедир, билбейм, террорист болуп элестейм. Муңканып жүзүм кызарып эми музыкант көрсөм сен эстейм. Бале, баракелде. Баракелде. Ой, мурадым, кыргызга келгениңде сайрайсыңбы? Ырдап кеттиң обонго салып алып, кызыл гүлдөй сен бүгүн жайнайсыңбы? Жетимишке отурган Замирбек атам турат. Жанына жүгүрүп сен барбайсыңбы? Чыңгыз атам ак бата берген атабызга. Ачайын маңдайыңдан андай сырды. Залкары болорсуң сен казактардын. Замирбек атамдын ак батасын, эй, албайсыңбы, эй? Эй, бале, баракелде. Сал жаққа енді қарайық. Айтып жатыр ғой қалайық. Ақ батал дейсің атамнан, батасын берсе алайық. Сен бастап түс алдыма, давай, атаға амандасып барайық. Эй, бале, мына жакшы жөрөлгө.